Бөкөнбаев айылындагы мектептин окуучулары жана аларга билим берген мугалимдер катышкан жалпы ишембилик өттү. Алар Ысык көлдүн жээгин тазалоого чыгышты. Азыркы учурда көлдүн проблемасы, глобалдуу проблемасы бул көлдүн жок болушу, анан жана көлдүн тегерек чекесиндеги мусорлор болуп саналат. Ошондуктан биз ошолорду тазалайлы деп, таза кармайлы деп, ошо проблемаларды чечүү үчүн ушул жерге чогулуп, эмелерин өтүп атабыз да, сабактарды. Негизинен акция көл жээгин таштандылардан тазалоо, пластикалык калдыктардын көлөмүн кыскартуу, келген конокторду таза аймак менен тосуп алууга үндөөгө багытталат. Бул ишембиликке жергиликтүү тургундар дагы өз ыктыярлары менен катышты. Жашыл мурас боюнча ушул көлдүн жээгине келип, жаш муундар менен ушундай баарлашып атабыз, аксакалдардын ортосунда диалог болуп атат. Анан ушул жакшы иштерди баштап атыптыр коомдук уюмдар болуп. Ушуну калтырып койбош керек. Көлүбүздү карегибиздей сакташыбыз керек да, көздүн карегиндей сакташыбыз керек. Көлдүн тегереги таза болуш керек, маданияттуу болуш керек, жакшы эмелердин баары, шарттардын баарын көлдүн жээгине түзүшүбүз керек. Мына жайдын күнү, сезон убактысында чет мамлекеттер келет. Ошо келгендерге деген бул биздин балдар деген үлгү болуш керек. А булар деген тазалап кетпесе деген чет мамлекетке урганы жок, алардан мусор таштап берет. Ошон үчүн деген бизди өзүбүз деген таза кармасак, ал четтен келгендер да таза кармайт, тазалап коет. Ошол менин айтарым деген ушул, негизи тазалык гана керек да көлгө. Негизинен көл жээгинде таштандылардын көбөйүшү байкалууда. Пластикалык жана башка калдыктар сууну булгап, айлана чөйрөгө зыян келтирет. Бул көйгөйдү чечүү үчүн атайын жеке уюмдардын өкүлдөрү түшүндүрүү иш чараларын өткөрүү керектигин айтышууда. Демилгени колдогонубуздун себеби, негизи жаратылышыбыз азыр кыйналып турат, баарыбыз көрүп атабыз. Суу азайып, кургакчылык болуп, анан дүйнө жүзүндө климаттын өзгөрүүсү болуп, баарыбыз күнүмдүк жашообузда көрүп атабыз. Анан биз буга чейин жаратылыштан алып келсек, азыр жаратылышка берүү убактысы келип атат, баарыбыз түшүнүп атабыз. Эми «Таза жээк» экологиялык акциялары аймакта жума сайын өткөрүлөт. Мындай демилгелер жээктерди тазалоо менен калк арасында экологиялык маданиятты калыптандырууга дагы өбөлгө болот. Жазгүл Сатаева, Данияр Акунов, Ысык Көл жаңылыктары, Тоң районунан.